көрсөтүүсү. Мыктыбек Арстанбек. Негизги маселе долбоорун сунуш кылат. Assalamu alaikum урматтуу телекөрүүчүлөр. Мен Мыктыбек Арстанбек, жана бүгүн назарыңыздарда адаттагыдай негизги маселе. Кыргыз менталитетинен алынган чакан анекдот. Орус, немис, анан кыргыз жөнүндө. Немистер дарыгерге барат дейт. Урматтуу дарыгер, мен жакынкы 1-2 жылдын ичинде ооруп калбаймынбы деп. Орус барат дейт. Урматтуу дарыгер, мен мынау жерим ооруп атат деп. Кыргыз барат дейт. Эй врач, өлгөнү калдым деп. Бул анекдот балким бүгүнкү күндөгү чындыктыр. Эмнеге биздин кыргыз дарыгерге өлгөнү калганда барат? Же дарыгерге ишенбейби, же бул менталитетиби? Бүгүнкү негизги маселе биздин ден соолугубуз. Аягынан чейин биз менен болуңуздар. Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаты Асаминдин Марипов, Асаминдин байке Жогорку Кеңештин социалдык саясат комиссиясынын комитетинин төрагасынын орун басары, Кадыралы Чокоев, Диасервис коомдук бирикмесинин төрагасы, Кыргыз Республикасынын саламаттык сактоо министринин орун басары Гүлжигит Кенжекараевич Алиев, Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн алдындагы социалдык жана маданий бөлүмдүн кызматкери, тагыраак айтканда ВИЧ-СПИД секторунун башчысы Айнагүл Урайымовна Исакова жана Үчкемпирова Салем Мавлетовна, Кыргыз Республикасынын республикалык диагностикалык борборунун башкы дарыгери. Бүгүн кыргыз элинин ден соолугу кандай? 2-3 сөз менен айтканда. Дагы жакындаштырып айтканда, эгерде Советтер Союзундагы бир доорду эске алсак, Акаевдин учурундагы бир доорду алсак, анан бүгүнкү күндү алсак, салыштырып келгенде диаграмма кандай? Чындыгын айтышыбыз керек, биз бүгүнкү күндө начар. Гүлжигит Кенжекараевич, элдин ден соолугунун кандай бирдиги бар, өлчөө бирдиги? Единица измерения дейбизби? Эмне менен өлчөнөт элдин ден соолугу? Бул элдин ден соолугуна заболеваемости деп коет. Бул жана элдердин арасындагы оорулардын санынын жанагы относительный же болбосо абсолютный деген 2 цифра бар. Бул абсолютный деген бул общий канча ооруган адам, относительный деген показатель бул ар бир 100 000 адамга канча оорулуу адам туура келет деген бул көрсөткүч да. Эгерде мындай бир шкала жүргүзө турган болсок да, ошол шкалада кыргыз элинин оорукчандыгы бир түшүп баратабы же көтөрүлгөн учуру да барбы? Бир критический точкасы болуп өтпөдү же болуп өтө элек беле? Ушул эң чоң критический точкалар ушу 94-95 жылдарга туура келгенде, себеби дегенде ушул убакта эгерде ала турган болсок, биздеги Кыргызстанда туберкулез оорунун көбөйүшү, ошондой эле жанагы жугуштуу венерический оорулардын көбөйүшү, андан башка дагы жана наркомания, алкоголизмдин өсүшү, ушулардын баардыгы ошо критический точка, ошол 90 жылдардын ортосуна туура келет да. Салем Мавлетовна, элет жериндегилер көбүрөөк оорукчанбы же борбордогуларбы? В основном больные из районов. Они не обращают внимания на свое здоровье и приезжают, как вы сказали в анекдоте, когда умирать дегенде. Потому что профилактика не ведется, они живут на выживаемость. В особенности, действительно, вот как подчеркнул Гульжигит Кенжекараевич, инфекционная заболеваемость, бруцеллез, эхинококоз, а тяжелые любые заболевания, они уже вот в поздних стадиях, онкологические заболевания. Люди просто не следят за собой, нет никакой профилактической направленности в районах. Асамин аке, сиз жакында эле элет кыдырып келдиңиз. Гүлжигит аке айтып атат, 94-жылдардагы критик точка болду эле деп. Бүгүнкү күндө абал ошондон канча илгери кетти, өйдөгө же ылдыйга? Союз мезгилине караганда жүрөк, кан тамыр ооруларынан болгон оорулар 3-4 эсе көбөйдү. Мына көрөсүздөр азыр инсульт менен ооруган жаштар мурда такыр болгон эмес. Азыр мээсине кан куюлуп калган жаштар 40 жаштагылар больницага батпай кетип атат. Ошондой эле экинчи травма менен ооругандар аябай көбөйдү, отравление. Үчүнчү мына онкологический оорулар мурда өтө аз болгон, азыр онкологиялык оорулар өтө көбөйүп, аларга акча каражат жетишпей баратат да. Төртүнчү туберкулез оорусу. Мына туберкулез бул социалдык абалды белгилейт, билесиздер. Биздин турмуш деңгээлин белгилейт. Туберкулез менен ооругандар саны бизде азыр бир аз стабилдештирилип калды, баягы оорунун саны. Бирок ошол 10 000 кишиге эсептегенде 265 киши бүгүнкү күндө ооруп атат да, анткени балдар деле ошондо, чоңдор деле. Ошондуктан биздин бүгүнкү күндөгү, сиз абдан туура айттыңыз, баягы кыргыз качан гана жаны көзүнө көрүнгөндө гана ооруканаларга чейин барбайт ал.
Ошондуктан Демек азыркы биздин статистика ошо өлгөнүн калгандарды гана эсептеп атабыз. Ооба. А керелектерин эсепке алганда такыр бир коркунучтуу картина болот. Анан да бир нерсе айтып коеюн, мына билесиздер, 95-жылы элдердин жалпы өлүмү мисалы 1000 кишиге 7-8 киши болгон болсо, азыр ошол көрсөткүч баягы биз жаап жашыргандан кийин эле ошо деңгээлде. Жалпы өлүмдүн деңгээли 6-7 көрсөткүчкө келип атат да. Дагы эки оорунун түрү бар да. Эл аралык уюмдар, же болбосо элдин өзү деле айтып аткан. Алардын бири мына ошо сахар диабет. Кандай деңгээлде бүгүн? Бул жерде специалисттердин жетишсиздиги болуп атат да, эндокринологдор жок болуп, даже ушу городдун ичинде, поликлиникалардын ичинде жок дагы, айлык аска байланыштуу булардын көбү кетип калат дагы, жакшы специалисттер жок болот. Ошондуктан ушул шаардын ичинде эле бир 8000 киши бар да. Бүгүнкү күнү биз ошо 1 жылда иштегенибиз, ушу көбүнө жардам бергенибиз бир 400дөн ашып 500ге баратат азырчы. Ошолорго эмне кылабыз дегенбиз, бул сахар диабетти биз окутмайынча, өзүнүн знаниясын көтөрмөйүнчө мүмкүн жок. Ал Сахар диабет оорусу эгерде шкала боло турган болсо, канчанчы орунда турат оорулардын ичинде? Ооруларда ушу 4-чү турат экен. Көбөйүү тенденциясы Да. боюнча. СПИДке кайрылалы. Айнагүл эжеке. СПИД кандай болуп атат бизде? Первый гражданин Кыргызстана у нас появился в 97 году, ВИЧ-инфицированный. За этот период ВИЧ-инфекция выросла в 14 раз. Если в 2000 году половой путь передачи инфекции, допустим, был всего лишь 1%, то к 2005 году он достиг уже почти 20%. Кыргызстанда сиздердин каттоомузда турган канча ВИЧ? 1 сентябрга 766 киши ВИЧ-инфекция. Бул канча жылда ушунча топтолду? Бул деген ошо 97-жылдан баштап топтолгон случайлар. 8 жылда 700 киши болду. 700 киши болду. Эми муну прогрессия түрүндө карай турган болсок, келерки 5 жылда канча болушу мүмкүн? Азыр ай сайын 14-төн 16га чейин жаңы случайлар регистрациядан өтүп атат. Азыр распространенность деп коет, ошондо 100 000 кишиге 11 жана 4 бүтүн кишилер чалдыктап Эшикти атат. тыкылдатып аткан экен. Эшикти аябай катуу тыкылдатып атат. Анан ушул кезде чараларды көрбөсөк, уже бир 15 жылдын ичинде биздин өлкөбүз, мамлекетибиз дүйнө жүзүнөн кетип калышы мүмкүн. Мына ушундай акыбалга жетишке эмне себеп болду? Четтен айтып өтсөңүздөр. Эмне себептен ушу 94-жылы критикалык абалга келдик? Оюңуздар боюнча. Эмне үчүн бүгүнкү күнгө чейин дагы көтөрүлө албайт? 15 жыл гүлдөп жашап атык беле. Отчеттор сонун берилип атпады беле. Сонун программалар алынып атпады беле. Эмнеге дагы эле ушундай акыбалдабыз? Быйылкы 2005-жылга саламат сактоого 1 миллиард 633 миллион акча каражат бөлгөн. Бул деген сөз биздин жалпы муктаждыктын 66%-ын берет да. Бирок ал бөлүнгөн бюджетте толук бербейт. Бөлүнбөгөндүктөн биз бүгүндө кыскасын айтканда бөлүнгөнү кандай, бербегени кандай? Бөлүнгөн мисалы 1 миллиард 633 миллион каралса, Буну жогорку кеңеш бекиткен. Бекитебиз, бирок законду бузуп, аны республикалык бюджет толугу менен бербей коет. Бул кимге көз каранды болмас? Бул эми Кыргыз өкмөтү менен финанс министрлигине байланыштуу болот. Демек өкмөт жогорку кеңеш бөлгөн акчаны бербей коет. Эмнеге бербейт? Себеби аны башка жактарга бөлүп коет. Мисалы, кандай силер акчаны бияка бер деп, эме кылсаңар да өзү билгендей бөлүп коет. Эми мына өткөн бийлик мезгилинде мисалы саламат сактоодун акчаларындагы эл ооруп аткан акчадан алып туруп, башка керектөөлөр жумшап койгон. Мисалы үй курууга, дача курууга, өздөрүнүн кызыкчылыгын алып койгон. Анан мен комиссияда карап туруп, өткөн парламентте мен иликтеп, кимдер ошолор? Медициналык кызматкерлерби же? Жок, муну эми жанагы жогорку чиновниктер, мамлекеттик жогорку чиновниктер алган. Медициналык эмелер ала албайт. Далилденген фактылар бар. Далилденген бар, ооба. Бизге бөлүнгөн каржылоо маселеси, эгерде айтылгандай 1,5 миллиард турса, ошону жарым жылдан кийин кайра дагы жанагы доходный часты азайып кетти деп аны дагы кесет. То есть ал где-то да бир 200-300 миллионго кезилет. Анын негизинде анан ошол калган акчаны дагы каржылаганда дагы 100% болбой калып атат да. Ошондо где-то бир 80%ке араң жетип калып атат. Эгерде ошол жанагы секвестрациясы жок болот, аны кошпой эзептей турган болсок, анда где-то бир 60% же 65%. Демек жогорку кеңеш бекиткен цифрадан реалдуу алган цифраңар канча процент? Эгерде ошондо эмете турган болсок, где-то бир 65%-ын тегерегинде болот. 65%. Ошолда жетеби, жетпейби? Жетпейт.
Жок, жерде ошол акча иштелеби, толук реализация алган акчалардын баардыгы толук реализация болот. Алар каяка иштетилет? Биринчиден бул оорулууларга жанагы медикамент алып берүү, экинчиден значит жанагы алардын тамак ашын сатып берүү, үчүнчүдөн биздин медиктердин айлык акысы, төртүнчүдөн жанагы ошол жана коммунальный услуг деп коет, ошого кетишет. И в отношении идеологии, конечно, у нас очень слабо развита идеология. Раньше Ленин, там, школа, родители, авторитет. Сейчас этого нет. Өкмөт эмне үчүн ушу элинин ден соолугуна карабай келди ушу кезге чейин? Бул атайын саясат болду ушундай. Оорукчан элди башкаруу оңой беле, же медицина тармагында өзүндө акча бар деп ойлошобу беле? Же кандай эл ооруса бир бала кылып да акча таап, өзүн дарылап алат дей беле? Бул кандай бир жана өзбек тилинде айтканда выжданы жетти дейм да буга? Биринчиден өкмөт тарабынан жанагы каржылоо маселеси, экинчи маселе бул таза суу маселеси. Анткени ошо таза суунун негизинде биздин Кыргызстанда жана жугуш тоорлордун көбөйүп кеткенин себеби да ошондо болуп эсептелет да. Анан дагы бир чоң маселе бул биздеги Кыргызстандагы жанагы ветеринардык кызматтардын бүгүнкү күндө практически иштебей деле калды десек болот да. Эми жакындап мына жандандырып келатат, мына жаңы бийлик орногондон бери. Мисалы үчүн Алай же болбосо мына Тоолуу райондордо бруцеллез оорусунун же болбосо мына эхинококк оорусунун ушунчалык көбөйүп кеткени бул такыр союз убагында бир да жолу мынчалык критический состоянияга жеткен эмеспиз да. Кандай деп ойлойсуздар? Оюңуздар барбы? Эмнеге ошондой кылды дейсиз мамлекет? Өз менчик кызыкчылыгын карады. Ар ким? Бийликте турган, ошол финансыга колу жеткен кишилер өз кызыкчылыгын ойлоп койду. Бул кишилер кызматкерлер. Бүгүнкү чоңдордон да коркот, кийинки чоңдордон да коркот. А мен уже деңгээлге жеткен кишимин. Мынакей, ошо жалтырап аткан үйлөр, балдар айтып коеюн. Ошол оорукчандардын көз жашы. Мен ачык эле айтып коеюн. Эгерде ушул кезде ойлонбосоңор, Кудайдан жетсин. 15 республика болгондо жакшы жашачубуз. Азыр болсо бөлүнүп кеткенден кийин өзү бай, өзү хан, өзү президент, даже туалетте президент болгон үчүн бизге дагы медицинада каралбаганы дегенде эми көп жака кетип атат да. Каяка кетет? Чоңдордун чөнтөгүнө кетип атат, дачасына, вилласына, Америкасына дегендей. Ошон үчүн медицина деген каржылабай калды. Ошону ким көзөмөлдөш керек эле? Ошо билбейм, башкасы ким элет эле. Ошо караган кишилер, по-моему, деп ойлойм. Ким көзөмөлдөш керек эле? Мисалы үчүн ВИЧ-СПИД тармагында көбүнчө мамлекеттин каржылаган финансы, донорлордон келген финансы каражаттарды көбүнчө некоммерческий организациялар, именно эл өзү түзгөн организациялар көзөмөлдөп атат. Мисалы үчүн ВИЧ-СПИДтин тармагында азыр госструктуралар иштеп атат, некоммерческий организациялар бар, донорлор өздөрү бөлүнгөн каражатын көзөмөлдөп атат. Ошон үчүн баягы Айтсаңыз көзөмөлдөп атат деген кандай? Көзөмөлдөп атат, отчетторун текшерип атат, элдердин арасында барып исследование жүргүзүп атат, мынча акчаны алдыңарбы, акча эмес, мисалы үчүн мынча жардамды алдыңарбы, муну көрдүңөрбү, буну интиңерби, тиңтиңерби деп. Балким менин маалыматым жоктур, жөнөкөй адам катары суроо берейин да, СПИД менен ооруган адамды дарылоо мүмкүн эмес дейишет, туурабы ушу? Жок, СПИД менен ооба, бирок ВИЧ инфекция менен дарылоого мүмкүнчүлүк бар. Аны айыктырса болот. Аны айыктырса болбойт, бирок айыктырса болбойт, бирок анын жашоосун кичине узартса болот. Азыр антиретровирусный терапия деген любой ВИЧ-инфицированный өзүнүн социалдык статусуна карабастан мамлекеттин баягы күчү менен каржылоосу жок эле мындай бесплатно дарыланса болот. Эми айтсаңыз, демек сырттан келаткан акчалардын көпчүлүгү аларды уже кандай десем ВИЧ болгондордун оорусун жеңилдетүүгө кетип атат экен. Ошону көзөмөлдөп атат экен. Профилактикасына кетип атат. Профилактикасы кандай? Профилактикасы кандай? Бул деген информационный материалдар таратып атат. Азыр мектепке барсаңар, жаштардын арасына барсаңар, медициналык мисалы үчүн мекемелерге барсаңар. Бир элементин айтсаңыз, бул кандай пропаганда? Бул пропаганда деген баягы наркоманияга дарыларды колдонбогула деген наркомандарды мисалы үчүн секс работага вовлекация этпегиле, жакын жыныс нерселерге мисалы үчүн барбагыла депчи, бир шприц менен кокустан наркомандар колдонбогула деп, эми элдин кулагына начар угулат, презервативди колдонгула кокустан, мисалы үчүн башка жака барсаңар. Ушул СПИДке каршы күрөшүүдөгү идеологияны ким түзүп берет силерге?
Бул деген мамлекеттик программада жазылган. Биринчи мамлекеттик программа 97-2000 жылга чейин иштеген. Экинчи программа 2000 жылдан баштап 2001ге чейин иштеди. Бул деген программалар көбүнчө эле ошо дүйнө аралык эл аралык тажрыйбадан алынган. Мен бир акылым жетишинче мындай да, Гүлжигит аке, Асамин аке мындай да, СПИДтен кутулуунун оңой эле бир жолу бар да. Эгер мамлекет ушуну каалаганда. Менимче, же биздин мамлекеттик чиновниктер атайлап каалап атабы, гранттан акча алалы деп, мейли СПИД менен оозу ооруп турсун, келген акчадан жеп калалы дедиби? Башка элде билбейм, Кыргызда жеңсе болот эле да. Мамлекеттин колунда кубаттуу электрондук массалык маалымат каражаттары бар эле 15 жыл бою. Ошонун суткасына 2 мүнөттөн бөлгөндө дагы ал 2 мүнөттө "Эй, никеси жок, жашаба" деген пропаганда кылбайбы да, кутулбайбы СПИДтен. А бизде идеология кандай болду? Жыныстык байланышка 5-класстан баштап бара бер, бирок презерватив менен бар. Презерватив көбөгөндөн кийин эмне кылабыз? Америкада ар бир киоскта жазылып турат дейт да. Презерватив не спасает от СПИДа деп. Потому что латекстин структурасы СПИДтин эмесинен жанагы эшиктин эмесиндей чоң экен размери. Мен ойлойм да вообще, биз айтып атпайбызбы, реформаны мындайынан тигиндей эмес. Ар бир өзүбүздүн ичибизден реформа кылмайынча ал реформа эч убакта болбойт. Себептен врачтарыбыздын бүгүнкү күнү хронометраж өткөргөнүбүздө 3 мүнөт убакыты бар экен больнойлорго болгон. Алар жалаң-жалаңда кип бумага менен заносып эткен. Себептен жана жаңы реформаны киргенде ошондой экен 3-4 экземплярга толтурушка туура келип кеткен дагы кагаздан кол бошой калат экен больнойлорго. Андан сырткары экинчиси семейный врач дегенин обязательно порядка үйлөрүнө чейин келиш керек да, көрүш керек. Кичинекей өмүр кайдан баштап тиги абышкаларга кемпирлерге чейин билиш керек ошо үй бүлө жөнүндөчү. Бүгүнкү күндө кайсы врач билет? Кайсы участкада? Мен ушу Бишкек боюнча любойнун сурай алам. Айта албайт, даже аркадан эч жүрүп, очередке туруп жүрүп сабак беребиз. Анда да бир ашып кете турганда 5 мүнөт сорго убакыт билет. Бир. Экинчиси, ар ким өзүнүн чөнтөгүн ойламай өтүп калган. Азыр чөнтөгүн ойлогондон кийин, конечно, кантип анан бирөөнүн ден соолугу жөнүндө сөз болот да. Эмне кылыш керек Асамин аке? Биз врачтарды мүмкүн болушунча үйлөргө киргизиш керек. Алардын жазуу иши таптакыр аз болуш керек. Действительно, врачтын бүгүндө жазуу иши жалпы убактысынын 60% алат экен. Ошо реформаны жазганда муну чыныгы айылдан, райондон чыккан адистер жазган эмес. Муну оорукананы таптакыр көрбөгөн, ошол эле столдо отуруп эле институт бүткөн. Кайсы реформа программасы? Жана Манас реформасы. Манас 1. Ушул саламат сактоо боюнча да, ооба. 10 жыл болдубу? Ооба, ошол эми экинчиси башталып атпайбы? Ошондуктан мында врачтарга максимум элди көргөн убакыт бериш керек да. Үйүнө барыш керек, жолдо көрүш керек. Анан ашканын келип туруп, жана амбулаторияга келгенде көрүш керек да. Мына Манас 1 программасы негизги өзөгү жанагы эме эле да, үй бүлөлүк дарыгерлер тобун түзүү. Ошо туура эмес түзүлдү дейсиз. Биринчиден ушул биринчи звеного чоң мүмкүнчүлүк берели деген. Стационарды мүмкүн болсо кыскартып, анан эми булар ички дүйнөсүндө аны жок кылалы деген ниет болгон. Ошондо биринчи звеного жакшы жардам бере албады. Жок, можно мнение. Мен бүтөйүн азыр. Бүтөйүн. Жакшы жардам бере алган жок. Себеби мына мен айтып атпайм, жалпы эле көрсөткүчтөр ошол бойдон калды. Байкуш медиктер аракет кылып атат. Мына врачтардын санын кыскартып, 2 врачтын айлыгын кыскартып, 1 врачка да берип көрдү. Серондо ал врач жетишпейт экен. Ошондуктан биз бүгүнгүндө алардын жазуу жумушун өтө минимумга түшүрүш керек. Аларга транспорт маселесин чечиш керек, жок дегенде бирден велосипед бериш керек. Атарабак эми машина. Мына Манас 2 реформасына азыр келе турган кредиттерди, мына мен өзүм парламенттин мүчөсү катары өзүм инициатива көтөрдүм. Ушуну акырына аягына чейин ар бир тыйынын көзөмөлгө алуу 5 жыл ичинде алып берели деген. Канча доллар күтүлүп атат? 35 миллион доллар акча келет деп атат. Бул бекерге? Бекерге кредит, да. Мурда Манас 1ге канча келди? 18,5 миллион доллар келген. 18,5 миллион. Өтө чоң акча келген. Анын канчасын жейилди, мындай айтканда? Примерно бир 4 миллиондой элге тийди окшойт, калганы элге тийген жок. 12 миллион доллар кетти башка. Асманга кетти. Тиешелүү адамдарга кетти ал. Семейный врач үйгө барганда деле эл жок. Талаада деле, сельский региондо деле, мисалы үчүн мен басып барсам деле үйдө эл жок. Ал эми баары талаада, жумушта, немеде. То есть, какой смысл? Потом, хронометраждын убагында, например, за полчаса семейный врач или за 3 часа он может принять 12 больных.
Если же он пойдет по домам, он за час принимает в лучшем случае 2 больных. А потом семейный врач не может с собой взять лабораторию, инструментарий, УЗИ там, или рентген. Он все равно этого пациента пригласит в поликлинику, потому что он с собой может взять в лучшем случае тонометр и фонендоскоп. Время, понимаете, в чем? И поэтому я считаю, что надо наоборот, если мы хотим именно качественную медицинскую помощь, прийти лучше пациентам в поликлинику, то есть или в центр семейной медицины, где есть другие специалисты. Если надо, например, можно пациенту показать другому специалисту, окулисту, глазнику, там, вернее, ухо-горлоносу, еще кому-то. То есть надо очень рационально использовать рабочее время семейного врача. Анан эми жанагы гранттар боюнча чындыгында бизге көп тармактагы гуманитардык жардамдар келгенде бул азыркы бүгүнкү күндө ачык эле айтышыбыз керек. Себеби дегенде мына былтыркы мурдагы жылга чейин биз ошону контролдо кыла алган эмеспиз. Болгону гана бизге ушул ушунча суммадагы цифрадагы гуманитардык дарыды алып келдик деп айтышчу, мына берип атабыз деп. Аны контролдо алчу эмеспиз. Себеби дегенде бизде ар кандай фонддор бар. Мисалы үчүн Мээрим фондусу бул жанагы 10 миллиондоп, 100 миллиондоп, кээ бирокторда 20 миллион долларга дары-дармектер келди деп аткан менен ал жерде келген дарылардын мисалы үчүн бир системасы, жанагы кан куя турган же болбосо башка растворлорду куя турган бир системанын баасы 1700-1900 сомго чейин жетет. Жогорулатылган баа менен. Жогорулатылган баа менен. Ошол эле система мына бизде бүгүн бимеде биздин аптекаларда сатылат, болгону 100 сом тегерегинде болот. Мына бизде Кыргызстанда дары-дармек өзүбүз чыгарбайбыз. Ошонун бир 93%-ин сырттан сатып алабыз да, 90 даже 96-97%ке чейин керектүү дарыларды. Анан ошол үчүн мына Пакистандан атайын кредит алынган. Бир завод Айдан фармация куруу жөнүндө. Мына бүгүнкү күнгө чейин ошол завод иштебей турат. Эмнеге? Себеби дегенде ал заводду мындан ары да каржылоо керек. Себеби дегенде ал заводдун куруп койдук. Аны каржылоо маселеси мына өкмөт тарабынан чечилген эмес. Балким бул атайлап чечилбей аткандыр. Себеби четтен дарылар келип турса кимдир бирөөнүн чөнтөгүнө дарылар кимдир каяктан келет дейм. Балким ошондойдур. Дарылар жөнүндө маалыматыңыздар барбы? Основном дарылар 60%ке чакын дарылар бизге Россиядан келет. Кандай дарылар ошолор? Бүгүнкү күндө бизде контрабандный товарлар көбөйүп атат деп айтсак болот. Себеби ал жаныбыздагы эле жакынкы Казакстандан, ошондой эле ошол Россиядан же болбосо Өзбекстандан мына бүгүнкү базарларда, ошол аптекаларда сатылып атат. Алардын баасы аптекага караганда базардагынын баасы 1-2 эсеге арзан. Бизге кеткенге карайчы. Мамлекет мына ошол дары саясатында ситуацияны билбейт дегенге мен ишенбейм. Базардагы контрабанда дарыны мамлекет билбей койбосо керек. Билет. Эмнеге мамлекет чара колдонбойт? Мына бул тарабы боюнча биздин жанагы таможня инспекцияга, ошондой эле финансовый инспекцияга, налоговый инспекцияга, анан жана биздин ички иштер министрлигине, ошондой прокуратурага дагы кат жазып, ушуларга бир жардам бергиле. Давайте ушул маселени чечели деп. Элети жакында кыдырып келдим деп атат Асан. Элдин тамактануусу деле ден соолугуна өтө пайда келтирүүчү тамак болбосо керек азыр. Мына майларды карагыла. Азыр Кыргызда эмне түбүнө жетет десе мен ушу майлары деп да айтат элем, арактан кийин келе орунду. Чет жакадан келип аткан тамактардын сапатын бирөө жарым текшереби бизде, мына полуфабрикаттарды. Ал кандай технология менен чыгып атат, каяктан келип атат, эмне болуп атат? Арзанына кызыгып эле эл жеп атат да, эртең эмне болорун да билбегенде. Буга кандай кылып атат мамлекет? Чында бүгүнкү күндө бизде тамактын сапатында эч кандай стандарт жок. Ким билгенин чыгарат азыр. Жакшыбы, жаман, бала ачыдыбы, же анын ичинде канча уу бар, эч ким билбейт. Эч ким бүгүнкү текшербейт да. Ошондуктан бул жөнүндө мамлекет өтө чоң кам көрүш керек. Анан эми баягы биздин Кыргыздын неге барат? Арзанына барат. Мисалы магазинде май 50 сом болсо, базарда 30 сом болсо, ошону алат. Анын өмүрүнө канча зыян келишин эч ким билбейт. Бизде эң чоң эки проблема бар. Биринчиси бул боок ооруларынын жайылып кетиши. Мына туздун ичинде йодтун жетишсиздигинен. Экинчи бул аскандуулук деп коет бардарларда. Бир 3-4 жыл мурда биз рапорт бербедик беле? Жок, бул болгон жок. Жок, бул болгон жок. Мына биз жакында Кыргыз парламентинде законго толуктоолуу өзгөртүүлөр киргиздик. Йод жетишсиздигинен пайда болгон оорулар деп. Мына Кыргызстанда 1,5 миллион балага ушул дарыны бериш керек экен. Бекер бериш керек. Бирок бизде акча каражат жок. Жакында эсептедик, биз ошого Кыргызстанда бүт балдарга бериш үчүн 100 миллион сомдон аша акча керек экен да. Бүгүнгүндө мунун биздин өкмөт табабы таппайбы билбейм. Экинчиден ошондой эле деңгээл мына кош бойлуу аялдар жана аялдар.
Алар эртең бала төрөйт, же болбосо бала төрөгөнгө даяр. 1000 аял ушул боо оорусуна каршы дары ичиш керек экен. 500 000 аял, бу кош бойлуу аялдар ушул боо оорусуна каршы дары ичиш керек экен да. Мунун да проблемасы бүгүнкү күндө чоң маселе болуп атат. Мына ошондуктан биз жалаң эле туз деле йоддоп койгон менен бул бизге абсолютно жетишсиз болуп эсептелет экен. Ошондуктан бүгүнкү күндө мамлекет элимдин ден соолугу жакшы болсун десе, буга өтө чоң маани бербесе, жакынкы 5-10 жылдын ичинде Кудай сактасын, биз баягы акылы кем, бою аз, мамлекетке таптакыр пайда келбей турган адамдарга мамлекеттик пособие берип, пенсия берип калышыбыз мүмкүн да. Бул өтө чоң коркунуч болот. Ошондуктан ушул эки маселени 10 жыл дедиңиз. 10 жыл ичинде ушундай акыбалга келип калышы мүмкүн да. Адамдын өзүнүн ичкен тамагы эгер туура эмес боло турган болсо, бул көп нерсеге алып бара турган нерседе ушул көп нерсе ушундан айнып атат да. Бүгүнкү күнү бизде Казакстанда же башка жерде институт питания болгон болсо, бизде андай жок. Бизде единственный кафедра гана бар. Медакадемияда кафедра гигиены питания деген бар. Вот алардын акыбалы бүгүн жетпей атат, бизге разработка кылып берген. Бар бир монографиялар, питание и здоровье деген. Кыргыздардын өзүнүн национальный блюдолору бар, лечебный. Вот ошолорду жазып кеткен. Бирок бул жерде да колдонулбайт. Любой врачты бүгүнкү күнү семейный врач башкабы, эгер ал назначить этишти билсе лекарствону, однако кайсыны ичиш керек, кайсы ичпеш керек, кандай тамакты ал билбейт. Жок. Мындай Тамак аркылуу дарылоону билбейт. Да. Ысык тамак кайсы, суук тамак кайсы билбейт, ал жерде билбейт. Муну обязательно учетко алыш керек болчу. Муну билгизиш керек ар бир эмеге. Врачтарга жетиш керек, семейный врач болуп аткандан кийин. Экинчиси, могу сырттан келген нерселердин бардыгы өзүңөр билесиңер, бардык жерден көрүп атасыңар деле, даже консервага чейин самопал кылышып атат. Сертификат алды болуп келе берет. Муну дагы бүт сомнительный өткөндөр. А ошо сомнительныйды кармап деле бүгүнкү күнү эчтеке кылбайт. Ошону бир-эки жолу көрсөтүп, ушундай жаман жерге алып барат экен. Айрыкча мына массалык маалымат каражаты боюнча иштей турган болсо, ушунун үстүнөн жакшы болмок. Биз бардыгын оору кылып алып туруп, аны лечениеге канча акчаларды кетирип отургандан көрө, оору кылганга чейин аракет кылсак аябай жакшы болмок. Бизде бүгүнкү күндө жанагы спирттик ичимдиктерди чыгаруу боюнча, тамекилерди чыгаруу боюнча, мына башка өлкөлөрдө ошондон түшкөн каражаттын 1% же 2% ошол элдин саламатын сактоого жумшалат да. Эгерде биздин Кыргызстанда дагы ошондой каржылоо маселеси чечилип кала турган болсо, жанагы окшогон бүгүнкү айтылып аткан нерселердин көп нерсеси ошондо чечилип калат. Ошол эле жанагы элге жеткирүү маселеси боюнча, ошол эле жана сиздеги эфирди колдонуу боюнча, алдын алуу, ар кандай оорулардын алдын алуу маселеси боюнча. Бирок муну айткан сөзүңүз мага жагып атат. Гүлжүгүткенге карайчы, мамлекет элден кандайдыр бир деңгээлде кечирим сурагандай да болот эле да. Ой, эл кечирип кой, мен сени алкаш кылып аткандыгым үчүн мына процентин алып жок дени дарыланып ал эми. Сен ичкениң үчүн мен казынамды толтуруп атам. Ошол мындай бир кечирим болсун мага дегендей кылып кичине бир процентин берсе дагы. Даже жана көчөдөгү тамекиге рекламаларды жазып атпайбы? Ошо мейли эки реклама жасасын, үчүнчүсүн ошону жок, тамек тартканга болбойт деп жакшылап жазып койсо болот эле да. Же болбосо ошол арак ичүү, арактардын рекламалары турат да, бүт өлкөлөрдөн жакшынакай. Мен ушунчалык сонун не только бай ичпеген киши дагы ичкиси келип кетет, карап турупчу. Ушундай жакшы. Эгерде ошонун бир эки реклама, 3 рекламасынан кийин дагы 4-чү рекламасы ушул жок, арак ичсең моминтип ден соолугуңа начар болот, бооруң ооруйт, өпкөң ооруйт, же болбосо адамгерчиликтүү болот эле. Ушул маселени дагы ушул сиздер тараптан бир жакшы колдоо болсо жакшы болот эле да. Бардыгыңыздарга бир суроо да. Мен ушундай бир жыйынтыкка келип атам. Бүгүн биздин мамлекет өзүнүн элин ден соолугун оңдой алабы? Мен айтып атам, оңдой албайт. Сиздер деле ушинтип айтсаңыздар керек. Тыйын жок деп атам. А бизде кандай резерв бар эми? Эмне кылалы? Биринчи вариант чет мамлекетке кайрылалы. Ой, биз өлгөнү калдык. Келген акчаны көзөмөлдөй элем. Өлгөнү калдык деп алып аны дагы жеп албайлы. Дагы кандай варианттар бар? Же элге айтайлы. Эл өзүңдү кара. Өлгөнү калганда келбе доктурга. Туура тамак же. Дагы эмнелерди айтсак болот? Бул жерде бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун чыгарган эмесине жараша элдин ден соолугу саламаттык сактоо тармагына болгону где-то 8ден 10-12 гана процент гана зависит этет да. Калгандары башка второстепенный факторлар деп коет, ошого зависит этет да. Ошон үчүн өзүңүз айткандай бул ар бир уровеньде болуш керек. Биринчиден ошо эл өзүнүн ден соолугуна башкача караш керек да. Башкача түшүнүш керек, башкача караш керек. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүнкү берилген жарым сааттын ичинде медицина тармагында бүт проблемаларды курчап,
бир сөз менен айтып да өтүү мүмкүн эмес. Мисалы үчүн бүгүн биз медицинадагы акы төлөө жолун сүйлөшө алган жокпуз. Менимче бул келерки көрсөтүүдө болот болуш керек. Анткени аны да камтысам башка суроолор такыр каралбай калгандай болуп калды. Негизи мен бул жерден бир нерсени түшүндүм. Балким мамлекет биздин ден соолугубузду карап берем деп кепилдик алган жери жоктур. Балким уюштуруп берем дегендир дагы, мамлекет начар уюштуруп аткандыр. Эмне кылалы? Мамлекеттин жакшы кылып аткан иштери балким алдыдадыр. Эми жаңы президент келди, ким билет? Элине күйүмдүү болсо, балким жаңы методдор пайда болор. Буга чейин эгерде бийлик элдин ден соолугун кордоду деп айтып келген болсо, мен азыр эмнегедир оюмдан кайтып атам. Эл мурдакы бийликке ишенип, өзүнүн ден соолугун өзү кордоп алган болсо керек. Антпесе, мен Чеховдун китептеринен көп окудум. Бир уездде бир эле врач. Ал уездде ооруган киши жок, врач арак ичип жүрчү экен. Азыр бизде врачтан көп нерсе жок, ооругандардын саны да көп. Дарынын атынан көп нерсе жок, оорунун аты да көбөйүүдө күндөн күнгө. Бул эмнеден келип чыкты десем, менин оюмча биздин өзүбүздөн келип чыгып атат го. Биз ден соолугубуздун аманат экенин сезбей атабыз го. Мамлекет оңолгонго чейин өзүбүздү өзүбүз карап туралы. Бул негизги маселе. Келерки жумага чейин. Салам алейкум.